Жакшыбы, демде отурасызбы? Ден соолугумду сурама. Ден соолугум мындай турсун, келиним мени могул жерде тойгозду. Эмне болду эле? Менин келиним түшкө чейин сасып уктайт. Бир күнү мышыкты кармадым да, турасың, жатасың, турасың, жатасың деп урдум. Анан келиним турду дагы, эшикке жүгүргөн бойдон чыгып кетти. Мен келиними аркасынан барып карасам, корозду муунтуп жатыптыр. Же өзүң уктабайсың, же бирөөнү уктатпайсың деп сүйлөнүп жатыптыр. Менин келиними билесиз го, орус. Бир күнү печканы чукуп атсам, «Канчай?» деп бакырды. «Бир жылда канча ай бар?» деп сурап атат окшойт деп, «12 ай, 12 ай» деп бакырып койдум. Охи, белми, сен да тынччылыкты кокуй. Силер сурабагыла, мен айтпайм. Эми ушунча болду, эми айта бер. Менин келиним өзү үйдөгү иштердин эч эле кылбайт. У же эшикти шыпырбайт, же үйдү шыпырбайт. Бир күнү чала көп сүйлөштүк. Канткенде ушу үйлөрдү шыпырып калат деп ойлондук да, бир күнү шыпыргын талаша баштадык. Анан эмне болду дебейсиңби? Келиним эшикке чыгып калып, «Өчүрүттөн шыпыргыла» десе болобу?